Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз Беловодский айылында. Өзүңүздөр көрүп тургандай, аттардын эң алдыңкылары чыкмакчы, туугандар. Аларды биз көрөлү, баарын сиздер дагы көрүп, байкап, туугандар, өзүңүздөргө жакканын алып калсаңыздар болот. Анда бүгүнкү чыгарылышта канча ат чыгат? Биз аттын ээсинен суроо узаталы. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Кудайга шүгүр, иштер болуп атат. Жакшы, рахмат. Аттардын алдын чыгарып атасыңар бир 2-3 күндөн бери, а? Бул аттар боюнча маалымат бер жана канча ат чыгат бул жерде? Бул жерде общий алты баш чыгат. Азыр алты баш чыгат, э? Ооба. Анда биринчиден баштайбыз. Ооба. Бунун жашы кандай? Жашы 3 жаш. 3 жаш. Бышты экен да? Бышты. Бою канча чыгат? Бою 1,62 уровень де. 1,62, евро уровень да? Ооба. Порода кандай? Орловский. Орловский. Жаныбар, мынакей, төрт мүчө ат экен. Мингиби, минги эмеспи? Жок, минги эмес. Минги эмес. Буттары таза. Таза. Биринчи номер, туугандар, караңыздар. Баасы канча? Баасы 3300 доллар. 3300 доллар. Мынакей, туугандар, бул биринчи ат болду, 3300 доллар. Кийинки аттар кайсылар болду, азыр көрөбүз. Мүчөлөрүн тарталы, буттарын тазалыгын бир сыйра көрсөтөлү. Жоошпу, а? Жоош. Ат жоош, а? Мына, бастырып койчу бир. Аттын мойну ушундай керилген, тике моюн ат экен. Аркасы дагы, үстү дагы тегиз ат экен, туугандар. Анда кийинки атты көрө берели, кеттик. Мына, достор, экинчи ат чыкты. Бул ат дагы азыркы биринчи чыккан карага окшоп мойну керилген ат экен. Бунун азыр маалыматын алалы. Досум, мына жака келип калгын. Бул ат боюнча маалымат берели, э? Породасы кандай? Породасы атасы буден, энеси помесь. Помесь. Аралаш экен да? Аралаш. Мына кетип, смешанный ат экен. Жашы кандай? Жашы азыр кунан. Азыр кунан. Жазга пышты. Жазга бышты экен да. Мингиби бул же минги эмеспи? Минги. Минги, үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн. Бойлору канча чыгат? Бою 1,64 евро уровень де. 1,64 евро уровень да. Мына, туугандар, аттын көкүрөк тарабы, буттары ушундай болуп турат, туугандар. 1,64 евро уровень ге чыгат экен, туугандар. Мынакей, аттын арт жагы. Бастырып койчу. Азыр бунун дагы баасын сурайбыз. Эгерде кимде ким ушу Беловодскийге жакын жерде жайгашып, ат алам дегендер болуп калган болсо, туугандар, экинчи атты дагы көрүп, сүйлөшсөңүздөр болот. Баасы канча болду эми? Баасы 230 000. 230 000 сом. Ошондо 2,5 миң долларга жетпейт экен, а? 2,5 миң доллар болуп калат экен. Мына, туугандар, буттары таза. Буту, колу таза, жебичи. Жебичкени Ден соолугу баары. Жакшы. Мына, тишинен бери көрсөтүп кое берели. Так. Мына, туугандар, кулун тиши менен экен. Бастырып кой. Экинчи номер ушул ат болду. Эми үчкө келебиз, кеттик. Достор, сындуу аттын үчүнчүсү дагы чыгып калды, туугандар. Азыр бул ат боюнча да сурайлы, маалыматты толук кылып берсин. Ат негизинен өтө сындуу, чоң ат экен. Бул ат боюнча, дос, бере бер. Бул Жашы? Жашы 5 жаш. 5 жаш, эки асы экен да. Эки асы. Буларды азыр неге минбей атабыз же азыр минебизби буну? Жок, бунусу минебиз. Минип көрсөтөбүз, э? Ооба, буну көрсөтөбүз. Азыр жөн гана, жайдак гана мындай аттын сынын көрсөтөт экенбиз да биринчи, э? Ооба. 5 жаш. Кандай өнөрү бар, улагы барбы? Улак, үйүр, эч нерсеси жок. А, улак, үйүр, эч нерсеси жок. Породасы ганновер. Ганноверская. Күчтүү порода экен анда, э? Буттары тазабы? Буту, колу, ден соолугу таза. Буту, колу, ден соолугунда айып жок. Жакшы баары. Бою, бийиктигичи? Бул 1,72 евро уровень де. 1,72 евро уровень де, туугандар. Кайманатычы? Бунун кайманаты, эч нерсеси жок. Эч нерсеси жок, э? Кайманаты жок, улагы жок, үйүрү жок, туугандар. Бул аттын эми баасы канча болор экен, сурап коелу. Бою 1,72 сантиметр, ушу тапта бою бар экен. Баасы канча болду? Баасы 6000 доллар. 6000 доллар, э? Андыктан, туугандар, номерлер алдыга коюлду. Беловодский айылы. Ушул жерге келип аттарды көрүңүздөр. Бул үчүнчү номер болду. Азыр минип дагы тартабыз, көрөлүчү минген. Мына, туугандар, азыркы. Кара кашканы минип тартып көрсөтөлү. Басыгы кандай экен, аттын өзүн алып жүрүшү кандай экен, сиздер бир сыйра сындан бериңиздер, туугандар. Мына эми гана минип көрсөтүп атабыз. Бурулуштары бул азыр чабыштын кереги жок, атты жөн гана минели, көрсөтөлү. 6000 доллар, а? 6000 доллар. 6000 доллар. Буту колунда эч кандай айып жок экен, жооштугу жоош эле ат экен, туугандар. Мына эми бул улактан чыккан эмес, только буну үйрөтүш керек, ошол гана калды, туугандар. Анда кийинки аттарга өтөбүз, кийинки аттарды тартабыз, биз менен бирге болуңуздар. Достор, кийинки төртүнчү ат чыкты. Аттын өтө сындуусу бул, менимче, орловский болсо керек. Туура эле айттымбы, орловскийби? Орловский. Орловский, а? Бунун жашы кандай? Жашы 4 жаш. 4 жаш, жаңасы. Жаңасы. Улактарга чабылдуу болот? Улагы бар. Улагы бар? Бар. Күчтүү улагы? Улагы жакшы, торпо улакка кирип чыккан. Кирип чыгыштары сонун, а? Жакшы. Мындай өзүн алып жүрүшү? Өтө жеңил. Жүрөгүнүн токтугу? Жүрөгү ток. Чуркаштары? Чуркашы күлүк. Чуркашы күлүк. Ооба. Ден соолугучу? Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы. Баары жакшы. Мына туугандар, өтө сындуу ат экен. Бою канча чыгат? Бою? Чамасы? Евро уровень 1,65. 1,65. Мына, туугандар, азыр бул атты минип көрөбүз, а? Ооба. Минип көрөлү, аттын жүрүшү кандай экен, чогуу билели, туугандар, андан кийин баасын айтабыз. Мына, достор, сыны келишкен орловскийди минип көрсөтөлү, баскан басыгын көрөлү, туугандар. Баасы канча болот, сурайлы. Мына көрккө дагы мине турган ат экен. Буну дагы толтуруп койгон болсо, туугандар, өтө сындуу, подарка кыла турган ат экен. Бунун баасын канча дедиңер? Бунун баасы 6,5. 6,5 миң доллар, а? Ооба. Улагына тамай? Улагы жакшы. Чуркашы мощный? Чуркашы күлүк. Ден соолугуна айып жок, а? Ден соолугу жакшы. Жооштугу, жаман адаттары, өнөрлөрү барбы? Жок. Жок? Андай жок. Андайлары жок, бурулуштары жакшы? Жакшы. Мына, туугандар, көрүңүздөр, бул төртүнчү ат болду. Орловский, сындуу ат, 6,5 миң доллар, туугандар. Бияка бастырчы. Болду. Мына, достор, бешинчи номердагы бул бешинчи атты тартып көрсөтүп баштайлы. 3 жашта бышты. Бул аттардын документтери менен бар, туугандар, документтери баары. Толук маалыматты ээсине чалып дагы бир сыйра алсаңыздар болот. Баасы 3,5 миң доллар, бою 1,65 сантиметр. Мына, туугандар, алтынчы номердеги бул аттын дагы паспорттары, документтери баары бар. Бул дагы 3 жаштагы бышты, туугандар, бою 1,65 плюс минус. Бул жылкынын баасы дагы 3,5 миң доллар, кеми бар. Беш, алты экөөнүн тең ден соолуктары жакшы, буттары таза, андыктан алдыдагы номерге чалыңыздар. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбыз соңуна чыкмакчы. Биздин каналга катталыңыздар, биздин каналга жазылыңыздар. Анча мынча катачылыктар болсо, кечирим сурайбыз. Сиздер менен Муз ТВ каналы болду. Көрүшкөнгө чейин, достор.